Salamat sular hormatlı yoldaşlar. Bugün biz sizlerle kayradan Kırgız elinin Manas Bahtarlık Eposu jöndögü köçürtülere ustulan tabuz. Men sizlerge мурда айткандай, Сагынбай Оразбаевдин варианты негизинде мен 5 том роман жазган элем. Алардын баары мына көз алдыңарда турат, бешөөтүн. Ушундай эле мен 8-11 класстын окуучуларчы мындай кылып окуу дептерин дагы иштеп чыктым. Бул дептерлер жана китептер баардыгы Кыргыз Республикасынын Билим Берүү Академиясы тарабынан текшерүүдөн өткөрүлүп, азыркы учурда мектептердин кыргыз адабияты программасына киргизилген. Мындан тышкары мен өзүмдү ушу 5 томдук романымды орус тилине которуп, аны дагы кыргызча вариантындагы epos.com деген сайтка койдум. Кимде ким кааласа китептерин ошол жерден сатып алса болот. Азыр болсо мен өзүмдүн китебимди окууну улантышам. Жакып аны экинчи жолу чакырганда гана Манас атасын анык тааныды. Мен каңырык укпакмын, ойлонду Баатыр. Бул киши атам экен. Ал эмне себептен айта алады жалгыз жүрөт? Айылда бир кырсык орун алган окшойт. Болбос атам каарыганда ушинтип өзү жалгыз жүрмөк беле. Жүрөгү элепчилип болгон Манас атасына ыккууда чаап келди. Эмне дейсиң ата? Эмне себептен бул жерге жалгыз келдиң? Деп тынчсыздана сурады Баатыр. Ошондо Жакып барганын айтып баштады. Биз келген жерлер Калмак, Кытайлардын жери. Алардын каны алууки 50 кишини элчилике жөнөтүп, бизди аябай коркутуп үркүттү. Биздин жерибизди болгонубуздан кеткиле. Эгерде кетпесеңер, баарын алып чаап салам. Көзүмө көрүнбө жоголгула. Болбосо көзүңөрдү уюп саламын, деп бизге аябай атылып кыр көрсөттү. Эртерээк аларга каршы чыккандан болсок, айлабыз курой тургандай. Анда баарыбыздын жаныбыздан үмүтүбүз үзүлгөн ошол болот, деп Жакып аябай ыйлактады. Манас бир нерсе деп жооп бергенче, алардан анча алыс эмес турган Бадалга марал менен бугун айдап бакай баштаган мекенчилер келип калды. Кай бирендерди көргөндө Манас атасынын сөздөрүн баарын унутуп атына камчы салды. Кыз учуу өкүрүк кыйкырык менен баары бугу маралдарды айдашып аларды ашка жерге такашты. Эч жака кача албай калган кийиктерди мергендер бир бирден атып четтен баарын кырып салышты. Мергенчилер ийгилине кубанып жатканда алардын жанына атчан Жакып жетип барды. Абышка караса баласы аны сүрүп таптакыр унутуп жолдоштордун кийиги атууга маш болуп даярданып алыптыр. Мындай кенебешти мурда көрбөгөн Жакып байдын көзүнөн эркисичтен жаш акты. Бул эмнеси? Биз аны жаңгараңдан жолго келдик. Ата бабабыз илгери жердеп жүрсө да бул жерлерди мурда эч ким өз көргөн эмеспиз. Конушубуз биздин баяк Алап көл болбосу эмнеге Манас мынчалык көңүл кош болуп эч нерсе болбогондой аң уулап жүрөт, деп Абышка баласына аябай капа болду. Ызаланган Жакып ачуулу бакырып Манасты жолдоштору менен токтотту. Мергенчиликти токтотуп баарың мага келгиле. Атасынын эркине каршы чыга албаган Манас аргасынан атынын чылбырын тартты. Жанына Бакайды, Айна кулду жана башка жигиттерди алып Баатыр атасынын жанына басылып келди. Түйөдөй баркырап ызуу чуу салган бай Жакып баласына айгайды салды. Айнанайым Манас балам, 50 жашым жеткенде
Esinden balık etkendi. Köp oylap gözüm jaştalıp, kör jağıma başlanıp, ak kepinim jazdanıp, akiretke başlanıp, tuyak sötüp kettim dep, ölürge jakın jettim dep, ülgöndü sen arandan zorga körgönmün. Men bunu bilemin, jürmaydı bunas. Sen menin dünyaga kalar örnögümsün. Eğirken de ermegimsin. Kağarganda belgen karaldımsın. Artımda kalar karanımsın. Sürtükken de süyünçümsün. Tayırganda tayanchımsın. Birok sen azratan dayağı azıp kısaldın. Kant. Emnege sen öngön jerden köçüp өскөн жерин алтайды таштадым. Оксиген аюудай бакырды Жакып. Ата, сен муну жакшы билесиң. Биз ата бабаларыбыздын жерине кайтып келдик. Туура. Анжиян, бабаң өскөн жер. Бирок бул жерге алып келип, биз аябай күйүткө салдым. Кандайча? Жергиликтүү элдердин баары бизге душман турбайбы? Алтайда болсо жөн эле. Азыр болсо ата бабабыз өскөн Түркістанга келген болсок да бул жерге үйрөнгөнгө чейин далай вакыт өтөт. Ата жүрктүбүздү башка элдерге ээлеп алып, шоруубуз кайнататкан болду. Ким сени шоруубуз кайнатат? Алоке. Кандайча? Алты жерлик деген элчисин 50 киши менен жиберип, бизге 40 көрсөттү. Elçi sana ne dedi? Hatta Jaybar Kasrat Jakıp'tan bunas. Alo ke, salam aytıp, sana bunday sunuş kılıptır. Men anın çoğuma basıp ötürgün demesin. Jerimdi basıp gelip kongondu. Manas men Jakıp'a menimle. Oğoy joo eken men be. Eger de ala jerime gelip, jerde gisi gelse, men makulmun. Birok, alar karalığım örtüp, мага моюнсунуп жашасын. Эгер андай кылбастан кыр көрсөтүп, мени менен алышаткан болсо, анда чабышаткан жерин айтсын деп 600 аскерин топтоп алыптыр. Тижеликтин бул сөздөрдү сөздөрү атаңды аябай азапка салды. Түшүнүктүү. Сенин оюңча биз эми эмне кылуубуз керек? Биз Алоокеге катылбай, эсен соогубузду Алтайга кайтып баралы. Бул болсо ал баарыбызды кырып салат деп калтырай сүйлөдү Жак. Бул сөздөрдү уккан сакал саада кабындай, муруту букар шабындай каарданып караса, көзүндөгү ызгар көрүктү оттун жалындай, кылыя багып күлбөгөн, күңгүрүнө сүйлөгөн сандыргалуу манас Жакыпка жаалданып карады. Атасынын коркуп үрүшкөн өңүн көрүп, сол бөйрөгү солк, оң бөйрөгү олк эткен баатыр аргасынан күлүп жиберди. Ата, сен эмнеге чөйрөк деп коркуп жатасың? Биз кытайлардын себебин табабыз. Сен кайда кондуң, ата? Жүр, биз ошол тарапка башта. Силер жигиттер тарап, айылдаштарыңардын бирин калтырбай, мага алып келгиле деп катуу буйрук берген баатыр атасы менен айылы конгон 30 адырга кайтып барды. Алоокенин кыйын сынган уккандан кийин Манастын түрү таптакыр өзгөрүп мурдагы бейли калды. Аны караган кишилер андан арстандын түрүн, ажыдардын сүрүн байкашты. Уйрукка ылайык баардык жактан жыйылган 400 миң аскер баатырга 6 күнгө келип 30 арыгын оюна, орчун көгарт оюна, капчыгайга карк болду. Алардын арасындагы кыргыл акай баштаган 40 чоро өзүнүн баатырынын чоң чатырына келишти. Мана шогулгандар менен Алоокеге каршы жоортун жөнүндө кеңеши баштады. Турган Алоке бизге 40 көрсөттү, деди баатыр. 650 элчиси аркылуу далай опуза сөздөрдү айттырыптыр.
Анын чакырыгын кабыл албасак, айбелибизге шек келтире алабыз. Манас батыр туура айтып жатат. Коштодон эсин сөздөрүн бакай. Ал оки аябай кутуруп, кыйла жанды камап, мүлкүн алып, кыргын кылып салыптыр. Ага алымсынбай, Кытайдын каны бизге кызыгып жатат. Бул жер жуткур кызыталакка баралы, кыргындашып калалы. Амал жетип, күч келсе, ата бабаларсын жерин кутуруп жаткан душмандан ажыратып алалы. Бакаева мен туура сөздөрдү айтып жатат деп чуулдашып отургандар. Биз сөз залогиге барууз керек. Мен да ошондой ойдомун. Сөздүн атты Бакай жымжыртык кайра өкүм сүргөндөн кийин. Биз ак үйлү турган ал кандын алганын талап алалы. Алышып кыргын салалы. Чынарын кыркып кулатып, салып койгон коргонун тушка жыгып жыгып кулатып, эшил Манас барында элдиктеп салалы, кырылып жатып калалы. Силерде жигиттер турганда кыргыздарды эч ким жеңе албайт. Себеби силер бөрк алдысы баш кескен кымбаттын артык эренсин, кыркын кырк жерден келген эренсин. Ал окуяга каршы барууга макул болгон кыргыздар себилдүүсү 84 бет алган жагы кызыл өрт. Кыраан Манас башында аттанып алып шоодурап, ал окуясы кайда деп адамдардан жол сурап Анжыанга жөнөштү. Эч жерде токтобой ыкчам берген 400 миң кол тез эле улуу суунун боюнда жаткан калмактардын аскерине жетип барды. Алар менен кандайча согушуу жөнүндө кеңешүү үчүн Манас Көк Чатырына 40 жоросун чакырды. Баатырлар, деди Манас, биз Алокенин 500 миң аскерине бетмандай келдик. Алар менен кантип согушуу тууралуу кимдин кандай ою бар? Менин сунушум Кытайларга токтоосуз чабуулга өтүү, жооп берди Чалыбай. Эң туура чечим, колдоодагы сөзүн Ажыбай. Менимче аны жоокерлерибиздин баары колдошот. Алар Кытайлар менен чабышалы деп утулуп жатышат. Силердин оюңарды түшүндүм, Ашыныкеди Манас. Кимдин дагы кандай ою бар? Же баарыңар дароо чабуулга өтүүнү колдойсуңарбы? Баатыр чатырдагы чоролоруна ойлоп карады. Бир азга созулган тынчтыктан кийин сөзгө Бакай аралашты. Баатырлар, деди ал, менин оюмча шашкандын кереги жок. Биз ал океандын аскерине каршы азыр согушту баштасак, чоң жоготууларга керектер болобуз. Ар кандай согушта жоготуулар сөзсүз болот, макул болбоду аны менен Чалыбай. Ансыз эч ким жеңишке жетише албайт. Туура айтып жатасың, иним, жооп берди Бакай. Чыгашасыз келише болбойт. Жоготуусуз эч ким жеңишти ээлебейт. Ошол эле учурда мүмкүнчүлүк болсо, жоготууларды азайтканга, таптакы жокко чыгарганга ар кулбашы умтулуусуз арым. Унуңуз туура, аба, деди Ажыбай. Жоготууларсыз жеңишке жетишүү ар бир ниетте. Бирок мындай жыйынтыкка жетүү үчүн сиздин кандай сунушуңуз бар? Аскерлерибиз азырынча ушул жерде дем алып турсун, түшүндүрө баштады оюн Бакай. Биз 84 себилдүү жоокерди алып Алоокеге баралы. Аны согушсуз багынып берүүгө аракеттенип көрөлү. Алооке макул болбосо эмне кылабыз? Сурады Чалыбай. Анда жапыр аламан чабуулга өтөбүз. Алоокеде 500 миң аскер турса, ал кантип бизге каршылыксыз багынып берсин? Күмөндү сурады Ажыбай. Силердей баатырлар барганда Кытайдын канын 500 миң эмес, андан 10
Жүзі көп әскер болсы да қорқынан бағынып береді. Мына жолдыштар, біздің уақытымыз соңына жетті. Қайырадан жолыққанша, саламатта болыңыз.